Саламатсыңарбы, бардык сүйүктүү окуучулар. Бардыгыңыздарды 2020-2021 жаңы окуу жылыңыздар менен куттуктаймын. Окуу түндө алдыңдагы шамчырак, билим алсаң маңдай ачык жаркырап, окуу билим көп нерсеге жеткирет. Бул экөөнүн урмат сыйды көп көрөт деп бүгүнкү алгачкы сабагыбызды Жусуп Баласагындын керемет ырлары менен баштагым келди. Анда эмесе биздин бүгүнкү сабактын темасы Кыргыз Республикасынын экономикалык жана социалдык курсуна киришүү болуп саналат. Биз силер менен бул 9-чу класстын экономикалык жана социалдык курсунда Кыргыз Республикасынын социалдык экономикалык географиясын, администрациялык аймактык бөлүнүшүн, Кыргызстандын чарбасынын тармактар боюнча жалпы мүнөздөмөсүн, тышкы экономикалык жана социалдык байланыштарын, республиканын жаратылыш компоненттеринин ресурстук маанилерин, экономиканын маанилүү тармагы болгон республиканын рекреациялык ресурстары менен туризм тармагын, ошондой эле айыл чарба продукцияларын жана кайра иштетүүчү өнөр жай тармактарын, ар бир облустун табияты, калкы, тарыхы, чарбасы, маданий турмушу, билим берүүсү, саламаттыкты сактоосу тууралуу кененирээк маалымат алабыз. Кыргызстандын географиялык абалы, Кыргызстан эгемендүү, унитардык, демократиялуу мамлекет. Азыркы кездеги аймагынын кол тийгиз экендиги 1993 жылы 25 майда Жогорку Кеңеш тарабынан кабыл алынган. Өлкөбүз эгемендүүлүккө жеткенден бери көп өзгөрүүлөр болду. Мамлекет көз каранды эмес деп жарыяланып, демократиялык нуктага президент шайланды. Конституция, мамлекеттик туу, гимн, герб, улуттук валюталарыбыз кабыл алынды. Ошондой эле Кыргызстан индустриялуу өлкөлөрдүн катарына кошулуп, реформалар жүргүзүлүп, рынок экономикасына багыт алып, ишкердүүлүктүн өнүгүүсүнө шарт түзүлдү. Мыналар, биз силер менен 9-чу класстын социалдык экономикалык география курсуна киришүүнүн алдында өтүлгөн материалдарыбызды кайра баштан эсибизге салып алалы. Кыргызстан чыгыш жарым шаардагы эң чоң материк. Евразиянын борбордук бөлүгүнөн Борбордук Азиянын түндүк батышынан орун алып, аны чулгаган океандар менен деңиздерден алыс жайгашкан. Жеринин бети кеңдик багытта бири-бирине жарыш созулуп жаткан бийик кырка тоолордон жана аларды бөлүп турган тоо аралык ойдумдар менен өрөөндөрдөн турат. Түндүгүнөн жана түндүк чыгышынан Казакстан, батышынан Өзбекстан, түштүктөн жана түштүк батышынан Тажикстан, түштүктөн жана түштүк чыгышынан Кытай менен чектешет. Кыргызстандын жалпы аянты 198,5 км². Ал эми чек арасынын жалпы узундугу 4508 км. Батыштан чыгышка карай узундугу 925 км созулса, түндүктөн түштүктү көздөй 454 км созулуп жатат. Чек арасынын узундугуна кайрыла турган болсок, Казакстан менен Кыргызстандын чек арасынын узундугу 1113 км түзөт. Өзбекстан менен 1374, Тажикстан менен 972, ал эми Кытай менен 1049 км чек араларынын узундугу созулуп жатат. Кыргызстан бийик тоолуу өлкө болуп саналат. Деңиз деңгээлинин орточо бийиктиги 2750 м. Ал эми эң бийик жери 7439 м Жеңиш чокусу. Бул Какшал тоо тизмегиндеги чоң ак тоодо жайгашкан. Ал эми деңиз деңгээлинин эң төмөн жаткан жери -401 м, Кулунду
өрөөнү Баткен облусунун Лейлек районунда жайгашкан. Толордун бийиктик алкактуулук боюнча таралуусу көңүл бурабыз балдар. Республикабыздын 94%'dan ашыгы деңиз деңгээлинен 1000 метрден жогору жайгашкан, ал эми 71% 2000 метрден жогору жайгашкан. 3000 метрден жогору жайгашкан тоолор өлкөбүздүн 40.18% түзөт. Ал эми геологиялык түзүлүшүнө кайрылсак, Кыргызстандын жери толугу менен Урал-Монгол геосинклиналдык бүктөлүү аймагынын чегиндеги Теңир тоо тармагына кирет. Анын геологиялык түзүлүшү палеозойго чейин жана палеозойдо пайда болгон түрдүү тоо тектерден туруп, аларды мезозой менен кайнозойдун чөкмөлөрү каптап турат. Геологиялык түзүлүшү, өнүгүүсү жана башка өзгөчөлүктөрү боюнча биз Кыргызстандын аймагын Түндүк Теңир тоо, Ортоңку Теңир тоо, Түштүк Теңир тоо жана Түндүк Памир деп төрткө бөлүп алабыз. Ал эми Түндүк Теңир тоого Иле Ала тоосу, Күнгөй Ала тоосу, Кыргыз Ала тоосу, Тескей Ала тоосу, Кыргыз Ала тоосу, Жумгал, Суусамыр, Соңкөл кырка тоолору жана Талас Ала тоосунун жарымы кирет. Негизинен Каледон тектоникалык циклинде түзүлгөн. Ал эми Ортоңку Теңир тоого Сары Жаз, Көлү, Жетим, Молдото, Ак Шыйрак, Чаткал жана башка кырка тоолор кирет. Бул тоолордун бардыгы палеозойдогу Герцин тектоникалык циклинде түзүлгөн. Ал эми Түштүк Теңир тоого кайрыла турган болсок, Эңилчек, Борколдой, Атбашы, Какшал, Фергана кырка тоосу, Алай Туркстан бул тоолор палеозойдон Герцин тектоникалык циклинде түзүлгөн. Ал эми Түндүк Памирге Чоң Алай кырка тоосундагы негизги тоо системасы кирет. Бул Чоң Алай кырка тоосу соңку Герцин бүктөлүү аймагында туура келет. Ал эми бул Түндүк Памирге тиешелүү болгон Чоң Алай кырка тоосунда Кыргызстандагы бийиктиги жагынан экинчи орунда турган Ленин чокусу жайгашкан. Теңир тоонун эң бийик жери болгон Жеңиш чокусу жана Кан тоо чокулары орун алган. Республиканын эң бийик бөлүгү анын чыгыш тарабында жайгашкан. Бардыгыбыз көрүп турабыз, демек Кыргызстандагы бийик тоолордун көпчүлүк бөлүгү Кыргызстандын чыгыш тарабына туура келет. Тоолор батышты жана түштүк батышты карай жантайынкы багытта бири-бирине жарыш тармактанып кетет. Бийиктиги 4500 метрден 7000 метрге чейинки тоолор Теңир тоонун чет жакаларында жайгашкан. Мисалы, чыгышындагы Какшал тоо тизмеги, түштүк батышындагы Алай, Туркстан кырка тоолору, түндүк батышы менен түндүгүндөгү Талас, Кыргыз Ала тоолору, түндүк чыгышындагы Күнгөй Ала тоолору кирет. Ал эми түштүк чегинде Памир тоосунун курамына кирген Чоң Алай кырка тоосу созулуп жатат. Теңир тоонун рельефинде түрдүү бийиктикте, башкача айтканда 5000 метрден 3800 метрге чейин жаткан тоо аралык кенен ойдумдар жана өрөөндөр Талас, Чүй, Ысык Көл, Ортоңку Нарын, Алай өрөөндөрү жана башка өрөөндөрүн түзөт. Тоо этегиндеги түздүктөр жапыз жана орто бийик тоолордун аралыгындагы ойдумдар чарбада кеңири пайдаланылат. Табияты татаал, 3000 метрден жогорку бийик тоолуу сырттарга Кызыл Суу, Ак Сай, Сары Жаз, Кичи Нарын кирет. Ал эми кен байлыктарынан негизинен балдар, силер баардыгыңар жакшы билесиңер, биз кен байлыктарды негизинен 5 топко бөлүп алабыз. Алар металдар, металл эместер, күйүүчү кен байлыктар, минералдык суулар жана дары баткак кендери деп бөлүп алабыз.
nazır bistiler menen ar birine kayrılıp ötölü. Küyücü zattarga kömür, küyücü zlanet, çimkün, gaz jana neft kenderi kiret. Metaldar, temir, jez, korgoşun, zink, molibden, boksit, vismut, smap, surma, altın, kalay jana başka. Metal emestir akitaj, mramar, granit, sienit, gips, kuruluş materiallarından çöpö, kum, şağıl, jana başkalar. Kırgızstan'da jer altındagı tuzsuz sularına bay. Bu tuzsuz sulardan 50'den aşık mineraldu, jılu jana ısık su çıkkan jerleri var. Darı batkaktar negizinen ısık köldö jana çüydö taralgan. Kömürdün zapası boyunca Kırgızstan Orta Aziya'dagı ölkölördün içinen aldıngı orun delip, anın jalpı zapası 28.317 milyon tonnanı tüzöt. Bu zapasın köpçülük bölügü Özgön basseyni menen Kabak Kürön kömür basseyinde toptolgon. İri kömür basseyinlerine negizinen Tündük Fergana basseyni, anan kiyin Kabak Kürön kömür basseyni, Isık Köl basseyni, Özgön basseyni, bu yerde görüp turasıñar, çınında kömürdün köp zapası mına ушул Özgön basseyinde toptolgon. Kök Jaңгакта, Kumbel, Zindan, Tuyuk, Kargaşa, Kökkıya, Karatöbö, Beşterek, Aldıyar sıyaktuu kendirdin bardığı mına ушул Özgön basseyinde jaygaşkan. Andan kiyin Түштүк Фергана басейни, bu yerde dağı Sülüktü, Самаркент, Чоңташ, Кызылкыя, Беш Бурхан, Үч Коргон, Апшыр, Алмалык кендеринин бардыгы мына ушул Түштүк Фергана бассейнинде жайгашкан. Ал эми Алай районунда Кызыл Булак кени бар. Андан кийин Алабука, Чатыр Көл районунда Турук кени казылып алынат. Ал эми нефть газдын таралуусу боюнча Кыргызстандын түштүгүндө негизинен нефт газ кендери таралган. Буларга нефт чыккан жерлерге майлуу суу, чыгыш избаскен, чаңгыр таш, кара жыгачты киргизебиз. Ал эми газ кызыл алмадан, сузак, сары камыш, сары таш аймактарынан чыгат. Күйүүчү сланец бир гана Өзгөн таш көмүр бассейнинде Каргаша кенинде белгилүү. Жалпы запасы 65 миллион тонна, бирок азырынча казылбайт. Чымкөң жаткан жерлер Кыргызстандын аймагынын 0,2% ээлейт. Негизинен нарын, чүй, жыргалаң суулары жаналардын куймаларынын жайылмаларындагы саздарда кездешет. Кендери майда, чүй өрөндөрүндө токмок кени запасы 5 миллион метр кубту түссө, Ысык Көл ойдуңунда кара өлөң кенинин запасы 3 миллион метр кубту түзөт. Ал эми металл кендеринин таралуусуна кайрылсак, Кыргызстандын аймагында негизинен темир, жез, коргошун, цинк, молибден, боксит, висмут, смап, сурма, алтын жана башка калайдын кендери бар. Темир негизинен Нарын дарыясынын баш жагындагы Жетим кырка тоолорунун түштүк капталында Жетим темир кен таш бассейнинде өндүрүлөт. Жез негизинен көпчүлүк аймактарда кездешет. 1000'дей майда кендери бар. Айрыкча Ортоңку Теңир тоонун чаткал курама бүктөлүү аймагында Боз эмчек, ошондой эле чаткал зонасынын куру тегерек, суулу тегерек бөлүгүндө топтолгон. Ал эми сурма кенташтарынын өнөр жайлык маанилери Түштүк Кыргызстандагы тагырагы Кадамжайда жана Терек сайда таралган. Металл кендеринен молибден, ванадий кенташтары Теңир тоонун ортоңку жана түштүк зоналарында таралган. Жалпы 200'дөй майда кендер белгилүү. Бүркүт, Коргон, Боз эмчек, ал эми бокситтен чыккан жерлери Түштүк Ферганадан Акшагыл, Айдаркен, Чабай жана башка кендер бар. Висмут Кастек тоосунда, Талас Ала тоосунда, ал эми Сымап негизинен Түштүк Кыргызстандын аймагында таралган
Aydar Ken, Çonkoy, Çavay kendileri belgülüyüm. Al emi altın Kırgızstan'dan ken baylıktarın içinden aldın kıvorunda, altın'dan iri kendileri Kumtör, Makmal, Ceru, Solton Sarı, Taldı Bulak, Kur'an Jaylo, Terek Kan, jana Kuru Tegerek kendilerinde tavılgan. Kalay kentaştarı Kırgızstan'dan aymağında da kengiri taralgan, kalaydın jüzden aşuğun çakan kenderi var. Kırgız Alatosu'nun batış, Küngöy Alatosu'nun ortonku bölüktöründü Çatkal kurama toğlarında kezdeşet. Önür jaylık toğlar negizinden Çatkal jana Akşayrak toğlarında Taş, Koro, Ad Jaylo, Üç Koşkon, Sarı Bulak jana başka kenderi var. Respublikanın aymağının oşondoy ile Marganet, Hrom, Titan, Vanadi, Wolfram, Mışak, Kobalt, Tantal, Niobi, Kümüş, Strontsi, Germani, jana başka metaldardın mayda kençeleri belgülü. Alemi metal emes ken baylıktarga kayrıla turgan bolsok, Kırgızstan metal emes ken baylıktarga ötö bay, alarga kozduk taştarı, akitaş, мрамор, гранит, сенит, гипс, табигый курулуш материалдар, чопо, кум, шагыл жана башкалар кирет. Таш тузу, чоң туз кени бул Кочкордо жайгашкан. Ал эми Шамшыкал Токтогул районунда, Желди суу Кант районунда тунук туз тогуз торо аймагында жайгашкан. Barit'tin 43 kençesi var. İrileri Moldo Todogu Tabılgıtı, Alay Kırkatosu'nun tündük eteğindeki Belörük keni. Alemi Kükürt'tün kalçıdanı Talas Alatosu'ndağı açık taşta, Oşondo ile Fergana oyduğunun tündüğünde tabılgan. İmarattardı, jana başka kuruluştardı koozdop kaptoo üçün koldonuluuçu kooz taştar negizinen Kırgızstan'dan bardık jerinde kezdeşet. Alardın iri kenderine kır tabılgı granit keni, akolöng sienit keni, sarı taş akitaş keni, kayındı granit keni giret. Alemik çopo menen kum topraktın 30'dan aşuğun iri kender var. El алардын эң ирилери Орок, Бакаята, Покровка, Мырзаке, Ош, Нарын, Кызылкыя, Жалал-Абад жана башка кендери. Ал эми кум шагылдын 20'dan ашуун кенинде геологиялык чалгындоо иштери жүргүзүлгөн. Булардын ири кендери Балыкчы, Ысык-Ата, Бешташ, Кожояр, Актерек, ошондой эле кумдун 10'dan ашуун кени бар. Негизгиси кумарык бул жерден жылына 209 000 кум казылып алынат. Ал эми базальт жалпы запасы 5,5 миллион метр куб бул суулу тегерек кенинде. Ал эми гипстин жалпы запасы 7 миллион метр куб бул бак терек, жыргалаң, ордошак жана ноокат кендеринде. Цемент сырьёсу болгон акиташ теги жана чолпонун жалпы запасы 260 миллион тонна. Чолпонун жана акиташ тегинин кендери Аксай, Агалаташ, Күрмөнтү, Исбайрам кендеринде таралган. Акиташ кенинин ири кени Бакаята, Ленинпол, Карагайлы Булак жана Чаңгыр ташта. Ал эми жер алдындагы сууларга кайрыла турган болсок, Кыргызстанда жер алдындагы туусуз таза сууларга бай, ошондой эле дээрлик бардык типтеги минералдык суулардын түрлөрү бар. Дары баткак чыккан жерлер да көп. 50'dan ашык минералдуу жылуу жана ысык суу чыккан жерлер белгилүү. Алардын арасында йод бромдуу суулар Избаскен менен Кочкор Атада чыкса, радондуу суулар Жетегүс менен Кереге Ташта, кремнийлүү суулар Ысык Ата менен Аксууда, ал эми сульфиттүү суулардын 10'dan ашык булагы
түштүктө табылган. Негизинен сульфиттүү суулар бул нефть жана газ чыккан жерлерге жакын жерден чыгат. Дары баткактар негизинен ысык көлдө, бул караой жыргалаң аймагында, чүйөрөнүндө, Камышанов кагыштагында, ошондой эле республиканын түштүгүндө, Чымбай жана башка кендеринде дарылык касиети менен колдонулат. Кыргызстандын климаты негизинен континенттүү. Күн тийүү мезгилинин узактыгы, бийиктик калкактуулук жана анын аймак боюнча кескин өзгөрүүсү мүнөздүү. Климатынын ар түрдүүлүгү, айрыкча анын континенттүүлүгү жана ариддүүлүгү республикабыздын түштүктө жайгашкан абалына, океандан алыс, чөлдөргө чектеш жатышына, рельефинин контрасттуулугуна жана аймагынын көп бөлүгүнүн туюк болушуна байланыштуу. Мынакей картадан өзүңөр да көрүп турасыңар, Кыргызстан океан деңиздерден алыс, чөлдөргө чектеш жана аймагынын көп бөлүгү туюк болгондуктан биздин климат негизинен континенттүү болуп саналат. Жай мезгили бардык жеринде, айрыкча Фергана өрөөндөрүнүн түздүктөрүндө, чүй, талас өрөөндөрүндө кургакчыл келет. Июлдун орточо температурасы +20-+27 градус Цельсийге жетсе, орто бийиктеги өрөөндөрдө 5 градус Цельсийге чейин, ал эми андан бийиктеги аймактарда 5 градус Цельсийден да төмөн болот. Ал эми эң жогорку температура 43 градус Цельсий чүй Фергана ойдуңдарында кездешет. Кыш мезгили суук келет. Январдын орточо температурасы жапыз жайгашкан өрөөндөрдө -1.5 градус Цельсийден -8 градус Цельсийге чейин төмөндөйт. Орто бийик тоолуу аймактарда -8 градус Цельсийден -20 градус Цельсийге чейин жетет. Бийик тоолуу аймактарда -27.7 градус Цельсийге чейин жетсе, эң төмөнкү температура -53.6 градус Цельсий бул Аксай өрөөнүндө катталган. Жаан-чачын батыштан чыгышка карай азая баштайт. Ички жана борбордук теңир тоонун ички тоо аралык өрөөндөрүндө 200-400 мм чейин жетет. Жылдын жаанчыл мезгили Фергана, чүй жана талас өрөөндөрүндө. Ал эми жаз айларында туура келсе, ысык көлдүн жээгинде жана ички теңир тоодо жай айларында туура келет. Эң жаан-чачын көп жааган жер Фергана өрөөнү. Мында жылдык жаан-чачындын өлчөмү 1000 мм ашат. Ал эми эң аз жааган жери ысык көлдүн батыш жээги Балыкчыда 100-140 мм гана жетет. Демек, Кыргызстандын климаты, андагы жаан-чачын бул Кыргызстанда тоолуу өлкө болушуна дагы көз каранды. Ал эми мөңгүлөр республикабыздын жалпы аянтынын 4.2% ээлейт. Алардын жалпы аянты 8100 чарчы километрди түзөт. Мөңгүнүн көп бөлүгү негизинен Кыргызстандын чыгыш четинде жайгашкан. Картадан өзүңөр көз салып турасыңар, бул ысык көлдүн түштүк чыгыш бөлүгүндө. Алардын ирилерине түштүк эңилчек, түндүк эңилчек, кайыңды мөңгүлөрү. Ошондой эле мындан башка дагы ири мөңгүлөр Тескей Ала тоосунда, Кыргыз Ала тоосунда, Какшал, Акшыйрак, Чоң Алай, Кырка тоолорунда жайгашкан. Ал эми ички сууларынан Кыргызстан бардыгыбыз билебиз, негизинен суу ресурстарына бай, айыл чарбада
айрыкча суугат иштеринде жана энергиялууда кеңири пайдаланылат. Муктаждыктарды камсыз кылууда жер алдындагы суулардын мааниси чоң. Суу энергиясынын запасы боюнча шериктеш өлкөлөрдүн ичинен Россия, Таджикстан, ошондой эле Казакстандан кийинки 4-үнчү орунда турат. Кыргызстанда жалпы 2100'den aşık köl jana kölmölör bar. Alar Respublikanın aymağının jalpı, aymağının 3,4% eleyip. Alardın 90%'dan aşığı negizinden bögölmö köldördün katarına kiret. Alemi en iri köldörgö. Isık köl, ısık köl bul bardıgız bileviz baldar. Tektonikalı kıymıldan payda olgon. Küngöy jana Teskey Alatoolorunun aralığında jaygaşkan. Son köl, Çatır Köl jana Sarı Çelik Köldörü. Alemi Çatır Köl, Çatkal Kırkatoosunun düştük kaptalınan orun algan. Kırgızstandagı daryalarına kayrılı ötölü. Respublikanın aymağındagı ağın sular arbın, alardın 7 daryanın alavında jalpı 28 000 ağın su var. Алардын 90%'dan aşığı uzunluğu 10 kilometre жетет. Шергана өрөөнүндө, Чаткал тоолорунда, ошондой эле ички жана борбордук теңир тоонун бийик тоолуу аймактарында агын суулар көп жана суусу мол. Алардын эң ириси жана бул Нарын дарыясы болуп саналат. Кыргызстанда өсүмдүктөрдөн чөл, тала, шалба, саз, бадал жана тоо тундрасы жана башка типтери кездешет. Өсүмдүктөрдүн таралышы башка жаратылыш компоненттеринде эле бийиктик, алкактуулукка жана зоналдуулук мыйзам ченемдеринен сырткары аймактык өзгөчөлүктөрүнө, кырка тоонун абалына жана топурак кыртышынын курамына баш ийет. Ландшафттары да ар түрдүү. Флорасында татаал түзүлүштөгү өсүмдүктөрдүн 4000'ге жакын түрү кездешет. Алардын 1600 түрү пайдалуу өсүмдүктөр. Мисалга алсак, булар тоют катары пайдаланат. Дарылык касиети бар өсүмдүктөр, андан сырткары эфир майы жана башка пайдалуу өсүмдүктөр. Ал эми тоо этегиндеги өрөөндөрдө негизинен техникалык өсүмдүктөр өстүрүлүп, агарод, эгилип, бак дарак жана башкалар ээлейт. Ал эми боз топурактуу жерлеринде шывак, эфемерлер өссө, күңүрт боз топурактуу жерлеринде шывак, баялыш, чекенде жана башкалар өсөт. Өсүмдүктөрү негизинен континенттик, кургакчыл климаттуу орто бийик тоолордогу. Атай кетсек, Кучкор, Жумгал, Нарын, Атбашы, Каракоюн, Ысык Көл, Алай, Алайкуу жана башка өрөөндөрдө чөл өсүмдүктөрүнүн шывак, баялыш, чекенде, тала өсүмдүктөрүнүн ак кылкан, бетеги, тоо сулуусу жана башка. Ал эми орто бийик тоолуу өрөөндөрдө негизинен дыйканчылык өнүккөн. Бул жерлерде даан эгиндери эгилип, тоют чабылып, бак дарактар өстүрүлөт. Ал эми бийик тоолуу өрөөндөрдө коңур сымал, талаа жана күрөң чөл, талаа топурактуу топурактар таралган. Сырттар климаты катаал болгондуктан дыйканчылыкка жараксыз келип, жайыт катары гана пайдаланылат. Ал эми тоо капталдарынын ландшафты бийиктик боюнча кескин айырмаланып, түрдүү топурак өсүмдүктөрү менен өзгөчөлөнөт. Коңур жана кара топурактуу тоо тала өсүмдүктөр ээлейт. Ал эми орто бийик жана бийик тоолордо тала өсүмдүктөрү шалба менен аралаш өсөт. Ал эми бийик тоолуу аймактарында тоо тундрасы мүнөздүү. Кырка тоолордо негизинен нымдуу келген түндүк жана түндүк батыш капталдарында шалба, токой, бадалдар өсөт. Ал эми Теңир тоонун токоюнун көбүн карагай ээлейт.
Талас алатоосунда жана Чаткал кыркатоосунда негизинен көк карагай кошулуп өсүп, Түркстан Алай тоолорунун арча токою ээлеп жатат. Ал эми Фергана, Бабаш ата, Атойнук жана Фергана ойдуңу жак капталдарында негизинен жаңгак, алма, алча жана уникалдуу жаңгак мөмө токою ээлеп жатат. Ал эми жаныбарларына токойлорунда аюу, сүлөсүн, карышкыр, арыз, каман, элик түрдүү кемирүүчүлөр, куштардан чаар, карга, кайчы тумшук, тоңкулдак, бактек жана башкалар кездешет. Фаунасы дагы ар түрдүү. Омурткалуу жаныбарлардан 536 түрү бар, ал эми балыктын 60 түрү кездешет. Тоо этегиндеги өрөөндөрдө түрдүү кемирүүчүлөр мекендейт. Мисалы, сары чычкан, кош аяк жана башка. Ал эми сойлоп жүрүүчүлөрдөн ташбака, жылан кескелдерик, ал эми куштардан булдурук жана чөл жут чымчыгы тоо этегиндеги өрөөндөрдү мекендейт. Бийик тоолуу аймактарында аркар, тоо эчки, илбирс, карышкыр, суур, бүркүт, кажыр, улар жана башка жаныбарлар бийик тоолуу аймактарын мекендешет. Ал эми орто бийик тоолуу өрөөндөрдө да негизинен кемирүүчүлөрдөн сокур чычкан, майда аламан, момолой, ал эми куштардан торгой, тоодак, безгелдек, ал эми жырткычтардан карышкыр, түлкү, каш кулак, сойлоп жүрүүчүлөрдөн кара чаар жылан жана суу жылан, сойлок жана башкалар. Булардын баардыгы орто бийик тоолуу өрөөндөрдү мекендешет. Табият жана анын ресурстары республиканын эл чарбасынын өнүгүшүнүн табигый негизи болуу менен элдин материалдык жана маданий өсүшүнүн булагы катары да камсыз кылат. Бирок айрымдарыбыз табият шарттарын жана ландшафтты пайдаланууда табигый чөйрөнүн жана экосистеманын абалын көбүнчө эске албай калабыз. Табигый ресурстарды кеңири пайдаланууну табият системасына антропогендик таасирдин күчөсүнүн натыйжасында ландшафт өзгөрүп, топурак эрозияга учурап, айлана чөйрө булганат. Мына ушундай терс көрүнүштөрдөн жабыркап калган жаратылышыбызды сактап калуу жана жок болуп бара жаткан өсүмдүктөр менен жаныбарларды коргоо максатында бир катар чаралар ишке ашырылып келет. Алардын эң негизгилеринин бири болуп, аймактарды коргоого алуу болуп саналат. Демек, балдар, биз жаратылышты туура эмес пайдалануу менен биз алардын жок болуп кетүү коркунучун пайда кылабыз. Мына ушундай жок болуп кетүү коркунучун алдын алуу максатында Кыргызстанда атайын аймактарыбыз коргоого алынган. Кыргызстандын аймагында негизинен 81 табигый аймактык комплекс коргоого алынган. Алардын ичинен улуттук табият парктарына Аларча, Каракол, Чоң Кемин, табият парктарына Бешташ, Кыргыз Ата, Карашоро, ошондой эле Ысык Көл биосфералык резерваты, ал эми 6 корук, 5 арал, Сары Чилек, Кара Тал Жапырык, Сары Чаат Эрташ, Ысык Көл жана Нарын коруктары. Кыргызстандын аймагында жалпы жонунан 68 заказник бар, алардын ичинен 22 заказник ботаникалык багытта, 18 геологиялык, 16 аңчылык, ал эми 10 токойчулук, 1 комплекстүү заказник бар. Кызыл китепке өсүмдүк менен жаныбарлардын 146 түрү катталган. Мынакей балдар, карагылачы, биздин мекенибиз кандай кооз, кандай сулуу жана кандай кереметтүү. Биз сыймыктана ала турган көлдөрүбүз, биз сыймыктана ала турган мөңгүлөрүбүз,
Биз сыймыктан ала турган асман мелжиген, көк тиреген бийик-бийик аска зоолорубуз булардын бардыгы коргоого муктаж. Жаратылыштын айрым компоненттери калыбына келбей тургандагы көп түрлөрү бар. Демек, биз жаратылышты коргоого, аны көздүн карегиндей сактоого бардыгыбыз милдеттүүбүз. Эгерде жаратылыш бизге керек десек, анда биз абдан жаңылабыз. Себеби, жаратылыш бул биздин жашообуздун өзү. Жаратылыш бул биздин жашообуздун өзөгү. Андыктан жаратылышты сарамжалдуу пайдалануу, жаратылышты коргоо бардыгыбыздын ыйык милдетибиз деп билели. Бардыңарды табият менен таттуу мамиледе болууга чакырып, бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайбыз. Келерки сабактарыбыздан амандашканча, бардыңыздарды саламатта туруңуздар демекчимин. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат.